Söz Bakirov Ömürbek Mirza Rahimovich'te. Rahmat. Muhammad Kaldışakeç. Siz mana token tarmağına köbürek köngül bursanız deyim de. Nege degende bizdin budjetti, munday budjet образующий тармагыбыз ушул. Токен тармагына бүгүн мындай жетишерлик көңүл бурулбай жатат. Мына сиз февралдын 12-синде бир токтом чыгардыңыз, 77-нчи токтомду. Апрелде 208-нчи токтомду чыгардыңыз. Мына эки токтомдо тең бир дагы мамлекеттин мындай контролу жок да. Мына ушул токтомдорду ким даярдап берип атат сизге? Урматтуу Өмүрбек Мырзалиевич, бул токтом 77-нчи токтом Коопсуздук кеңештин чечими менен бизге эме берилген поручение объединить инспекторские испытательские лаборатории в одной компании деп. Азыр биздин рынокта работают крупнейшие международные корпорации, которые обслуживают лондонскую биржу металлов. То, что у нас неправильно анализируется концентрат, это неправильная информация. Все пробы, все анализы выполняются самыми крупными международными корпорациями. Сейчас мы рассматриваем вопрос. Угуп туруңуз сиз. Угуп туруңуз. Жок, угуп туруңуз. Биз комитетте дагы мына ушул жетекчиге чара көрүңүз деп сизге чечим чыгарып бергенбиз. Мына ушул маселени бир жылдан бери көтөрүп келебиз, бир жылдан бери адвокаттык кылат мына ушул жеке частный компанияларга. Мына ушундай жетекчилерге сиз чара көрбөсөңүз, биздин Кыргызстаныбызды сатып бергени калды мына ушундайлар. Жооп бербей эле коюңуз. Сиздин эки токтомуңузду көрдүк. Мамлекеттик кызыкчылыгына деген. Качан маселени көтөрсө жеке компаниянын адвокаты болосуз. Мы работаем в соответствии с международными стандартами. Всемирная организация Гергенбиз. Сиздин сөзүңүздү уга берип уже той коюңуз. Анан Мухаммед Калдышакевич. Мына 2014 жылы башталган эки мектеп Караван райондагы Төмөйүн айыл өкмөтүндөгү. Мына ушулар жана кышында жамгырда карда кала берип, мына ушуну жана кетирген акча деле айып болгону калды. Мына ушуларга жылына 1-2 миллиондон 1 миллиондон кылып бөлбөй, мына ушул мектептерди бүтүрүп коёлучу. Мектеп неменин мамлекеттин канча акчасы кеткен ошол жерге? Ошол жерге мына 5 миллион бирөөсүнө 10 миллион акча кеткен. Бүгүнкү күндө үстү жабылбай турат, Мухаммед Калдышакевич. Мына ушуну көңүл буруп туруп, мына ушул быйылкыга көбүрөөк акча бөлүп берсеңиз, мына ушуну бүтүрүп коёлу. Рахмат. Азыр карайлы.